Манас FM-де автопортрет уктуруусу. Бардыңыздарга жазгы салам дейли. Манас радиосунда кайрадан автопортрет уктуруусу. Демек, бүгүн дагы биздин өзгөчө коногубуз бар. Албетте сиздер менен 1 саат алкагында кечигип болсо дагы, мен Жомарт Шайдылдаев жана Шайыр Бакытбекова болмокчу. Ал эми биздин бүгүнкү коногубуз, биздин студиябыздын төрүндө отурган Азамат Шаршенов мырза. Саламатсызбы? Кандай келип алдыңыз? Саламатсыздарбы? Абдан сонун келдим. Рахмат. Маанайыңыз кандай, Азамат Беке? Маанай абдан сонун. Абдан жакшы. Эмне жаңылык? Негизи ошондо баштайлычы. Жаз жагып атабыз сизге. Мен эми өзүмдүн ушу мурас тасмам менен алышып отуруп, ошону элдин назарына чыгарам деп отуруп, жаздын кантип кирип келгенин да байкабай калыптырмын. Көрсө жадырап жайнап жаз да келип калыптыр. Дал ушундай достор, мына 18-апрель күнү, башка айтканда кечээ эле десек дагы болот, мурас кино тасмасы Кыргызстандагы биринчи триллер деген атайын триллер жанрында да чыккан тасмалардын бири жарык көрүп отурат. Ошол тасманын режиссёру жана буга чейинки Аят 1, 2, 3 болсо трилогиясынын башкы каарманы Азамат Арыков деген ат менен көбүрөөк биздин сиздин дагы көрөрмандарыңыз болсо керек. Бүгүн конокто болмокчу, анда эмесе кандайдыр бир суроолоруңар, куттуктоолоруңар же болбосо саламдарыңар болсо 0705-00129 сандары сиздер үчүн кызматта. Албетте сөз түрдө биз WhatsApp номерубуздан сиздерден бизден Азамат мырзага болгон суроолорду сөз түрдө күтөбүз. Урматтуу угармандар, көрөрмандар дегендей жазыңыздар, сураңыздар, уялбаңыздар, биз сөз түрдө бул суроолорду жоопсуз калтырбаганга аракет кылабыз. Эми Азамат бакем, башында эле автопортрет программасы тууралуу айта кетели. Келген коногубуздун баягы кайсыл жактын кулуну, качан чыгармачылык жолун баштаган, чыгармачылыкка деле кантип келип калган, ошондон баштап төкпөй чачпай баштай берсеңиз болот негизи. Чыгармачылык дүйнөгө негизи келгениме 2000 жылдан баштап десем жаңылышпайм. Ошондо кастингтерге барып баштагам. Кастингтерге барып, көп кастингтерге бардым. Тилекке каршы өтчү эмес, менин бир эле кастингке мисалы үчүн башкача кийинип, үнүмдү башкача кылып, кебетемди башкача кылып да барып көрдүм. Анан ошентип отуруп акыры бир кичинекей эпизодко илиндим. Анан ал эпизодтон кийин чоңураак пландагы роль, андан кийин андан чоң, анан башкы каарман, анан башкы каарман дагы мага астык кылып, акыры мына ушинтип режиссерлукту аркалап сиздердин алдыңыздарда режиссер катары сиздерге маек куруп отурам. Кыскача айтканда ушундай да. Бирок мындай жалпылап айта кетсем, мен өзүм Нарында өскөм, Нарында туулгам, Жумгал району Чайек айылында туулгам. 7 жашыма чейин ошол жакта чоң атамдын, мына Шаршен чоң атамдын колунда чоңоюп, анан ошол биринчи класска окууда ошо шаарда болчу ата энем келип, анан ошо биринчи класска ошо ошондон баштап мына Бишкек шаарында болуп калдым да. Буга чейин фамилиям Арыков болчу. Анан кичинекей кезимден эле ошо фамилиямды ошо чоң атамдын урматына Шаршенов кылууну максат кылчумун. Бирок кандайдыр бир шарттар келбей жүрдү, убакыт сааты келбей жүрдү. Анан аңгыча эле ошол Арыков деген фамилия менен көп жерлерге тарап, көптөгөн тасмаларга тартылып, Арыков таанымал болуп калды. Бирок болбой эле ошол былтыр мына биз үй бүлөбүз менен баардыгыбыз бир фамилияга өтөбүз деген ушундай бир максат коюп, анан ошондон паспорттарыбызды фамилияны өзгөртөөрдө ошо Шаршенов деген фамилияга өтүп, ошондон бир жыл болуп калды мына Шаршеновдун бир жылдан беричи. Кыйынчылыктар жаралбай элеби деги эле, мисалы Азамат Шаршенов деп бир чакырууга барсаңыз, же болбосо бир жактан сизди тааныштырып калганда, тааныбай ким эле ал ким болуп кетти Шаршенов деп?
Эми башында ошондой болгон. Башында азыр акырындык менен ошо таанып, анан көбүнчө ошо журналисттер айтып атсаң эле, ой мен Шаршынов болуп калгам десем эле, жок, жок, Шаршыновду эч ким тааныйт, биз Арков деп айтып коюп берелчи, Арков деп жазып коюп берелчи деп. Ошондой учурлар болгон гезиттерде, мисалы теледе, же радиодо болобу. Анан көп кыйынчылыгы бул баягы документтер менен кыйынчылык жаралат экен. Себеп дегенде келишимдер, көптөгөн документтер ошо Арков болуп калган соң, ал жерге келгенде биз келишимди Арков менен түзгөнбүз. Шаршанов кайдан эмне болуп калды деп, анан мен фамилияны өзгөрткөм. Эми баягы ал жерге өзгөрткөм, фамилияны өзгөрткөм боюнча күбөлүктү тиркеп, анан ал жерге мисалы үчүн кадимкидей баягы кайрылуу жазып, анан алар карап, анан ошондой нерселер бар экен. Бирок жалпы эмесинен айта келгенде кыйынчылыктар өтө деле болбойт экен. Ошол кыйынчылык ошол документтер менен анча мынча Арков болуп таанылып калгандар Шаршыновго көнө албайт болгон эле ошол. Ошентип эми кайрадан мектеп жагыңызга баралы. Ал убакта негизи эле кичинекей азамат болуп жүргөн кезиңизде ким болууну кыялданчу элеңиз? Деги эле ойлодуңуз беле? Ошентип актер болом, кыргыз элине ошентип актер катары таанылып, андан кийин ошентип режиссерлукту аркалап бир тасманы атайын тартуулайм деп. Мен эки мектепте окудум. Биринчи алгач мектебим 71-чи орто мектеп Тоголок Молдо атындагы. Андан кийинки мектебим 39-чу Бектурсун Алымов атындагы гимназияда азырчы. Ал жакта окудум. Анан ошо эки мектептеги менин классташтарым мени калп айттырбайт. Себеп дегенде мен ошол жакта окуп жүргөндө эле бизде ал учурда Асени бал же болбосо бир КВНдер уюшулчу да, ошондой бир. Анан окуп жүргөндө эле маданият сектору болчумун. Интермедияларды уюштуруп, жанагындай маданий чараларды, кечелерди ушул мен уюштурчумун да көбүнчө. Мугалимдер дагы ошо мен сен мага ишенишип, Арков ушуну кыл, ушуну уюштур деп. Анан көп учурда жеңишке жетишчүбүз да, жеңишке ээ болчубуз класстардын арасынанчы. Анан ошондо эле мен актерлук чеберчилигиң бар деп эле ошо мугалимдер да айтчы, классташтар да айтчы. Анан өзүм сүрөткө да кызыкчумун ошол учурдачы. Сүрөт тартканды жакшы көрчүмүн. Отуруп алып баягы кээ бир учурда жакшы көрбөгөн сабактарым болот да, анан ошол учурда отуруп алып сүрөт тартып берчүмүн. Мугалимдер сыртка чыгып кеткенде боорду алып алып доскага сүрөт тартып эле ушинтип мугалимдер кире калганда кайра өчүрө калып ушундай баягы учурлар болгон. Ошондо сочинение деп жаздырат го, чоңойгондо ким кандай кесипти аркалагысы келет деген. Анан ошондо эле мен жазгам эсимде, мен чоңойгондо актер болом, киного тартылам деп жазган мезимде эсимде. Анан ошол максат ошондой эле коюлуптур, кыялдар ошондой эле болгон экен. Бирок бул максатка жетиш үчүн, кыялдар орундалыш үчүн бир топ эмгектендим. Мага дагы жардам бергендер, түрткү болгондор жок эмес, себепкерлер бар. Ушинтип актер болуп режиссер болуп кеткениме чоң жардам берип түрткү бергендер бар да. Атын атап кетпесем болбойт. Алгач эле ушул Оймо студиясы, ал жердеги менин устаттарым мына Айбек Дайырбеков, Сезбек Искеналиев, Тынчтыкбек Кожобеков, Бакай Шүкүров, Камчы Сарыбаев, Акжол Нишанов, Тынчтыкбек Кожобеков жана башка байкелерим ушул мага түрткү болгон. Себеп дегенде училище, көркөм сүрөт училищесинде мектептен кийин тапшырып ал жакта окуп жүргөндө ар бир университеттен ошо таланттуу балдарды тандашып, ал байкелерибиз өзүнчө бир студия түзүшүп, анан ошондой окутушканда компьютер үйрөтүшкөн. Ушинтип эле сиздердин алдыңыздарда баягы интервью берип, сиздер менен баарлашып атпаймынбы? Ошону дагы ошол жактан баягы пайда алып ошол жактан да. Эркин сүйлөө, баарлашуу, өзүңдү алып жүрүү, маданияттуулукка, талкуу, бирөө менен бир сөздү талкуу кылууга
ошол жерден үйрөнүп чыкканбыз да. Анан ал студиядан сиздерге таанымал мына Азамат Исмаилов жанагы тамашоодо сиздер тааныйсыздар. Жана ошондой эле Максат Болотбеков деген мына мыкты көптөгөн тасмалардын сүрөтчүсү болуп жүрөт. Элдар Мадаким деген бала ал дагы Кыргызстандагы эң мыкты ушу кинолордун монтажёру болуп мына 10 чакты ак илбирсти алып койду да жыл сайын ошо эң мыкты монтажёр деп. Анан ошо Тазим, андан кийин менин ушу өнөр канам ошо Эрнест Абжапаровдун студиясы. Ал жерден көп нерсе үйрөндүм. Ал жерде Эрнест агайга Тазим айтып кетмекчимин. Анан ошондон кийин анан өзүмчө студия болуп, өзүмчө бөлүнүп мына азыр өзүмчө Азман деген студияны түптөп эсептеп көрсөм мына 7 кино тартып коюптурмун. Кыскасы, узуну, көркөмү, анан жана даректүү тасмалар биригип мына 7 тасма болуптур. Кудайга шүгүр. Ошо ушинтип сиздердин алдыңыздарда отурам. Мектеп темасын эле улайлы, урматтуу Азамат мырза. Кайсы бир интервьюларда 6-нчы классыңызда мектебиңизди өз алдыңызча которгонуңуз жазылып экен. Ушул жөнүндө эмне деп айтасыз? Ал жакта ата энеңизге айтпай өзүңүздүн каалооңуз менен өз алдыңызча мектебиңизди алмаштырыптырсыз. Деги эле жашооңузда бир нерсе жакпай жатса, аны алмаштырууга кандай десем, тез эле алмаштырасызбы, жакпай жатса жакшы нерселерге, жаңы нерселерге умтуласызбы деген суроо берейин. Мен ал жер мындай болуп калды. Азыр мен эң уулуу балам 7-нчи класс экен. Мага аябай эле кичинекей сезилет. Керек болсо ошо жолдон жалгыз өткөрбөйм да. Үйгө чейин жетелеп дегендейчи. Ал кезекте мен өзүмдү 6-нчы класста абдан чоң мындай бир чоң киши катары элестетчимин да. Мен өзүм чечем. Мен чоңойдум депчи. Анан мындай болуп калды. Мектепте, 71-нчи мектепте мен староста болчумун. Мен жалаң бешке окучумун. Анан бир ушундай бир кырдаал болуп калды. Мен мектепке көп барбай калгам да. Бир ай, эки айдай көп сабактардан артта калдым. Барсам мени старостадан алып салышты. Анан бизде мугалим, орус тил мугалим ушундай эме болчу. Бир ырды жаттап келбесең карыз боло берчисиң да. Кийин чейрекке чейин монча ыр карыз экенсиң, ошонун баарын айтып бермейинче 10 чакты ыр карыз болуп кетиптирмин. Ошол сыяктуу көп аябай көп нерсе болуп кетти. Анан жаңыдан башташ керек. Анын үстүнө дагы биз үй жакта жашаган Азиз деген бала ар дайым баары чогуу барып келчүбүз да мектепкечи. Анан ал дагы көчүп кетти да. Анан жолугуп калып, сен кайка көчүп кеттиң десем, мен 39-нчу мектепке көчүп кеттим. Кандай экен аяк? Аябай жакшы экен, сонун экен дейт. Андай болсо мен да кетемин анан деп эле 39-нчу мектепке барсам биздин тааныган эле бизге кошуна жашаган бир эже завуч экен. Саламатсызбы, саламатсызбы, ушу апам айтты сизге ушул жака которуло берсин деп айтты, анан сизге жөнөттү деп койдум да. Калп айткан ушу болгон да деген деп эле анан документтериңди алып келдиңби деп, анан ал жака барып алып, кайра 71-ге барып алып, ушинтип апам бошоп айтат ушу документтерди берсин деди деп, анан аяктан алып алып, анан тиги жака документ тапшырып, анан дагы класс тандаган учур болгон, кайсы класска кирген атасың деп. Анан мен тиги Азизден сураганда Д класс деген да. Мен аны унутуп калыптырмын Д деп айтканынчы. Анан деген ар бир класска тиги завуч эжени ээрчип алып кыдырып жүрөбүз да. Класстан класста ачып коюп, жок бул эмес деп коюп, кайра кирип атат, бубу деп, жок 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 бул эмес деп. Анан аягында анан кирип алып дос балаңызды издеп атасыз. Издеп атам, кадимкидей башбага болуп карап элечи. Анан аягында ошол бир классты ачканда отурат тиги Азиз дос. Ушул ана жерге отургузуп, анан башында кыйынчылыктар болду. Эң артына отурам, баары новичок деп айтышат, новенький деп айтышат. Анан бир жакшы жери эме болгон, биз 71-нчи мектепте окуп жүргөн программаларга алар баягы бир айбы, эки ай артта калып калыптыр да.
Анан биз өткөн темаларды алар кийинчерээк өттү да. Анан мен мурун жаттап алган ырлар орус тил сабагынан, же болбосо англиский сабактан окуган тааныш темалар ошол жерден жаңыдан өтүп аткан учур экен. Анын баары мен жаткы билчим учурун анан дароо айтып эле эметсем, анан жаңы келген бала аябай жакшы окуйт экен, аябай кыйын экен дешип. Жаңы программага жеткичең кыйын болгонбуз. Ошондой болгон. Ошонтип анан апаңыз качан билди аны? Үйдөгүлөр. Үйдөгүлөр билип туруп урушкан, аябай урушуп апам кап айтпасам сабады беле бир сыйра. Ошондой болгон. Анан бирок ал учурда мен тигил жакка окуп жашынакай болуп уже канча убакыт өтүп кеткен болгон. Жакшы бааларды алып баштаган болчусуз э? Жакшы бааларды алып баштаган. Анан аңгыча эле ошол 7-класс болуп калдык. Анан 7-класста эми бул переходной возраст экен да. Сабакты да көп ойлобой, башкача ой психология бир башка жакты эметип калат экенсиң да. Анан аябай деле укмуш отличник болуп окуп кеткен жерим жок ал жерден. Бирок өзүмө жаккан география сабагы, тарых сабактарына абдан көңүл бөлүп жакшы окуучумун. Ошол. Эми ортодо бир жарнамалык тыныгуу кылалы дагы. Андайын кайрадан эфирибизди алга карай улайлы. Манас. Номер телефона прямого эфира 0312-49-27-67 и 0312-49-27-75. Реклама. Акция от Демирбанка. Снижение ставок по потребительским кредитам на любые цели от 17,99% до конца апреля 2019 года. Демирбанк. Официальный партнер джаз-фестиваля «Джаз Бишкек Весна». При симптомах гриппа и простуды в любой современной аптеке «Тайлалхот». Вкусный, горячий, шипучий напиток с ароматом лимона. «Тайлалхот» – успех в лечении. Продукция компании «Нобель». Возможны противопоказания. Перед употреблением ознакомьтесь с инструкцией или проконсультируйтесь со специалистом. «Тайлалхот». Приятный вкус, простое лечение. Регистрационное удостоверение серия П 2010-42КР номер 6800. Коммуналдык кызматтардын төлөмдөрүн үйдөн чыкпастан Демирбанктын онлайн мобилдик тиркемеси менен төлөңүз. Демирбанк Джаз Бишкек Джаз фестивалинин расмий өнөктөшү. Счастье должно быть настоящим. Дом теплым. Любовь должна быть взаимной. Слова. Слова должны быть искренними. Анзибел. Комплексное средство, устраняющее симптомы и боли в горле. Анзибел, ты забил. Препарат компании Нобел. Имеются противопоказания. Перед применением ознакомьтесь с инструкцией. Свидетельство о государственной регистрации с номером KG 337-180-29-22-2014. Осуществляйте коммунальные платежи онлайн, в мобильном банкинге Демирбанка, не выходя из дома. Демирбанк. Официальный партнер джаз-фестиваля «Джаз Бишкек Весна». Манас ФМД. Автопортрет уктуруусу. Ушинтип кайрадан эле өзүбүздүн эфирди алга карай уламакчыбыз. Албетте биздин коногубуздун балалык чагын акырындан аттап, эми Азамат байке сиздин баягы эң биринчи экранга чыккан убактыңыз тууралуу сүйлөшсөк. Эң биринчи экранга чыкканым албетте эсимде. Жанагы жогоруда айтып кетпедимби? Оймо студио депчи. Ал жерде ошо байкелер, жогоруда атап кеткен байкелер, бирөө компьютер үйрөтсө, бирөө ошол ар түрдүү ар кесиптин кесипти аркалаган байкелер бар. Айбек Дайырбеков ошондой эле режиссерлук кесипти жаңы баштап, анан жаңы
ошо Сезбек Исканалиевдин көптөгөн ошо клиптерин бүт ошол тартканда Айбек Дайырбековдун агайым. Анан ошондо Селкиге деген бир клип тартылган. Жүрөккө жүрөк деп уксаңыздар керек. Анан ошол жерде кичинекей эпизодко тартылган менчи. Ошол жерде тартылып, андан кийин эң биринчи ошо кадрга түшкөнүм ошол Селкиге. Актёр катары. Андан кийин эң биринчи тасмам Шайтан Араба, Мырза Айдаралиев тарткан Шайтан Араба деген тасма. Ал жерде эпизод аткаргам. Андан кийин Оорунун махабаты деген тасмага түшкөм. Ал жерде кичине чоңураак роль. Андан кийин Гаишники, Исык-Кульский, Беш бармак деген тасмага түштүм. Талак деген тасмага тартылдым. Анан мына баарыбыз билген Аят тасмасы. Ошол Аят тасмасынан кийин башкы каарман, эң биринчи ушул башкы каармандыкты аркалаган тасма бул Аят тасмасы. Ошо Аят тасмасына, ошо Аят тасмасынын долбоорду уюштурган Муктар Атаналиев байкебизге абдан чоң таазим этем, рахматымды айтам. Ушул жерге ушундай деңгээлге жетип, ушунча кино тартып, ушундай бир негизи эле бир өзүңүздүн аудиторияңызды топтоп калууңузга ордумду табышыма ушул Муктар Атаналиев бир себепкер болду. Түздөн түз чоң себепкер болду да. Эми ошол тасмага келүү жолуңуз кандай болуп, ал тасмага башкы каарман катары тандалдыңыз эле? Же болсо ошол тасманын учурундагы эле баягы кызыктуу окуялар болот эмеспи? Ошолордон бөлүшө кетсеңиз. Мен мисалы үчүн ошол Гаишникке түшүп, Оорунун махабатына түшүп, андан мурунку жанагы Шайтан Арабага түшкөн учур болчу. Өзүмдүтүм эле укмуш актёр сезип, аябай мындай энергия машып ташып аткан учур болчу алдында. Анан мен ошо дос балдар менен батирде жашачубуз. Анан ошол бир дос балам койуп жасанып алып бир жака кетип атат. Кайга ушундай бир тасмага кастинг жүрүп атыптыр. Ошо жака барып келейин деп атам. Мен портфолиомду ала кетпейсиңби анда деп анан ошо жөн эле портфолиомду берип койгом. Сүрөттөрүм бар болчу аякта, ошо Гаишниктен түшкөн, Оорунун махабатынан түшкөн. Анан ошо мындай портфолио болуп чыгарып койгом да. Берип койгом, а макул деп анан кечинде келиптир ошо эртеңкиге сени чакырып атат, ушуну көрсөтсөм ошо жактыргансызды. Анан барсам ошо Муктар Атаналиев байкелер экен. Анан ошол жерден эле дароо жактың сен буга тартылыптырсың деп эле чечинип көрчү деп эле чечинтиришти. Жакшы жакшы деп эле чечинти эле анан болуп эле анан ушундай деп сценарий менен тааныштырып башташты. Буга чейин булар башташып тасманын аты Али болчу экен анда. Тартып башташып анан орто жолдон бир токтоп калыптыр да, бир кандайдыр бир себептерденчи. Башка эле актёр аткармак экен. Анан токтоп калып, анан кайра башынан тартабыз, башка актёр издейбиз боло туруп, анан ошентип мага туш болушуптур да. Анан ошентип тартылды тасма. Элге абдан жакты. Анан Аяттын экинчиси качан тартылат деп абдан көп суроо талаптар болуп кетти. Анан мен тартпайм, мен ал жерде мен режиссёр эмесмин. Анан элде ушундай экен да, карапайым элде. Ким тартылса ошонун киносу деп кабыл ала берет экен да. Анан ошондо менде бир ушул режиссёр болуп кетишиме дагы бир түздөн түз түрткү болгон ушул болду да. Элдер ай сенин киноң мыкты болуптур, качан экинчисин тартасың деп эле ушинтип бергенде анан эмнеге жок? Ал учурда Эрнист Абжапаровдун ушундай режиссёрлук курстары ачылып, мастер-класстар ачылган. Анан ошону бүтүп, ошону тартайын деп өзүм максат коюп, анан ошо режиссёрлук курсту бүтүп, ага чейин деле тажрыйба болуп калган. Себеп дегенде ошо Эрнист агайдын жанында жүрүп, көптөгөн тасмасында администрация жагында ошо режиссёрлук группада иштеп калган соң
билип калгам да кантип уюштуруш керек, кантип тартыш керек, команда менен кандай иштеш керек. Анан ага чейин эле ошо Айбек Дайырбеков менен жүргөндө дагы көптөгөн ошо тасмаларында ошо жардам берип жүрүп ошо кадимкидей тажрыйба болуп калган да. Анан кой эми өзүм алдымча тартайын деп анан мастер-классты бүткөндөн кийин идеальная девушка деген бир кыска метраждуу курстук кино тарткам. Анан андан кийин ошо биринчи деген ошо Бысмылда деген ошо чоң тасмам ошо Аят 2 тасмасы болду. Көптөгөн ийгиликтерге жеткирди. Материалдык жактан болобу, мындай моралдык жактан болобу жакшы бир деңгээлге жеткирген ошол Аят 2 тасмасы болду. Эми ошол Аят 1ге баягы Мухтар Атаналиев тандап жатканда сизди негизи эле физикалык даярдык жагын көрдүңүз беле андан кийин мүмкүн арыктап болобу же тескерисинче салмак алып болобу? Болгону мен бокс менен өмүрү машыгып көргөн эмес болчумун. Меники баягы кичинекей эмне күрөш менен машыкчымын. Анан ошол мага бир атайын бир ошо машыктыруучу дайындап берди. Бек Дайыр деген бир байкени. Боксер байкенчи. Анан ал мен менен ошо күнү болобу, түнү болобу машыктырып, кросс чуркатып, груша урдуруп, лапа кармап берип, стойкаларды колдорду кыска эле убакыттын ичинде ошондой эме кичине көрсөтүп берди да. Анан убакыт дагы абдан аз болуп калып анан Аят 1де кичине ошол жактан кемчиликтер бар, бирок ошентсе дагы окшошкондо боксер болуп тартылгам да ошол жерден. Эми баягы Аят 3 жаңылышпасам 2013 чыккан э? Аят 3 2013 чыкты. 2010-до Аят 1 чыккан. Андан кийин 2011 эле Аят 2 чыкты. Андан кийин 2013 3 чыкты. Анан ошо дээрлик байкасак 6 жыл негизи эле эл алдына чыкпай баягы чыгармачылык тыныгуу болдубу же башка иштериңиз болуп жаттыбы? Эмне себептен баягы ортодо таптакыр жок болуп кеттиңиз? Эми ал жерде таптакыр жок болуп кеттүү, башка эле иш менен алектенип жүрдүм дегенден алысмын. Ошол эле чөйрөдө жүрдүм. Болгону автордук жана фестивалга катыша турган кыска метраждуу тасмаларды тартып жүрдүм. Ошондой эле окууларды бүтүрүп аттым. Ошо мен азыр мына быйыл бүтөм, Кудай буюрса. Искусство университетинде мына бүтүрүүчүмүн да, мына дипломдук иш мына башталып атат. Анан жанагы жырткычтын изи менен деген бир тасмам бар. Ошону тартып жакшы ийгиликтерге жетишти. Эл аралык фестивалдардан жеңүүчү болду. Ошондой эле андан кийин Жизнь прекрасна деген тасма тарттым. Ал дагы ошо дүйнө жүзүн кыдыртты, көптөгөн байгелерди алып берди. Анан көптөгөн чоң эл аралык режиссерлор менен продюсерлер менен тааныштырды. Мен эч арманым жок ал жактан. Анан кадимкидей эс алуу болду, мындайча айтканда энергия топтолду. Анан ушинтип отуруп Данияр Өмүрбеков деген досум экөөбүз жолугуп сүйлөшүп отуруп эле ушундай жаңы бир тасма тарталы деп анан ошол мурас тартылып отурат. Ошентип эми мурас тасмасына да кирип келдик э. Мурас тасмасын тартуудагы эң негизги кыйынчылыктар эмне болду? Анан деги эле идея каяктан жаралды? Негизи ушул жерден азыр дагы баса белгилей кетчү нерсе, киши жегич кемпирди окугандан мурун бул идея бар беле же ошол китепти атайын же болбосо кокусунан окугандан кийин эмнеге ушуга кино тартып болбосун деген ой келдиби? Буга чейин биз ойлондук, анализдедик, кандай кино көп тартылып атат деги эле ушу көрүүчү менен эл менен эсептешкен бир режиссер барбы? Эмне эле күндө эле бир күндө эле бир тамакты жей берсең деле башка тамак жегиң келип баштайт го, ошондой эле. Анан биз билебиз албетте, комедия тартсаң укмуш кассаны чогултасың, элдер комедияны сүйөт. Бирок баары бир баягы
триллер жанры мындай жок экен ойлоп көрсөк. Тартылган буга чейин триллер ошо элементтерди колдонуп тартылган, бирок даана кадимкидей официалдуу түрдө, расмий түрдө эч ким биз триллер тартып атабыз деп ушундай жарыялап триллер тартып көрбөптүр да. Анан ошонтип кел ошондо бир триллер тарталы ужас элементтери менен кадимкидей эле детектив элементтери менен ушундай бир мазмуну жакшы, ушундай бир бурмаланган сюжет, бир кайчыланган окуяга байыган бир жакшы бир сценарий жазып анан жакшы бир тасма тарталы деген эле ошо ой максат болду. Анан кайсы окуяны алабыз, кантип кандай кылып тартабыз болуп отур. Анан мен ошо улуттук библиотекага барып алып эле болгон уламыш, болумуштардын баарын, легендалардын баарын окуп, анын ичинде кызыл көйнөкчөнү бар, анын ичинде жез тумшугу бар, анын ичинде жел маяны бар, анын ичинде көптөгөн ошо уламыш болумуштардын баарын окуп отуруп, анан болгон окуяларды окуп баштадым. Анын ичинен ошол киши жегич кемпир деген аталыш эле кадимкидей жүрөктү мындай бир кадимкидей сезимдерди ойготту. Анан окуй калайын деп карточкасынан көргөм да, окуй калайын деп анан издеп таппай койдум да такырчы. Китеби такыр табылбайт. Анан Алам гезитинде чыгыптыр сандан санга. Анан архивге барып алып ошол Алам гезитин элестетке эле ушундай бир канча жылдан бери чогулуп кеткен гезиттердин арасынан издеп ошону ар бир сандан санга анан кээ бир ортосунан бир сан жок болуп кетет да, эми баягы архивден жок болуп кеткенби же табылбай калат. Анан ушундай кыйынчылыктар болду. Анан бир күнү ошо китепканада иштеген эжеке ошо архивде эжеке сүйүнчүлөп айтып калды, ушундай бир китеби бар экен, бир экземпляр бар экен депчи. Анан ал китепти же үйгө алып кеткенге бербейт, же менин убактым тар, ошентип отуруп кичинеден окуп кайра барып кичинеден окуп атып, анан бир күнү ушу авторлор табылып калды. Авторлор табылып калып алар менен ошо айтып берсек, ошо Асанбек Кулманбетов ошо маркум өтүп кетиптир бул дүйнөдөн. Анан үй бүлөсү ошо жакшы кабыл алып сүйүнүч менен эле ушу рас болгон турбайбы, бул Асанбек ошо байкебиз, агайыбыз учурунда ушул бирөө тартса, ушуну экрандаштырса деп кадимкидей кыялданчыкен. Анан ошол кыял орундалып отурат деп баягы сүйүнүшүп, анан ошол өздөрүндө китеп бар экен, ошол китепти алып колго, анан биз ошо кинонун тилине салып ошо көп алымчалап кошумчалап ортодон персонаждарды кошуп отуруп мына ошо сиздер көргөн мурас тасмасы тартылды. Деги эле ушул мурас тасмасынан алыстабай эле мурас тасмасынын жүзү болгон баягы башкы каармандын ролун ойногон Танара Абдыразаева айымды кандай жол менен кантип тандап алдыңыз? Же балким сценарийди жазып атканда эле ошол айымды тартам деген ой бар беле? Ошол китепти окуп атканда эле мен ушу эмнегедир баягы биринчи окуп атканда мен кадимкидей баягы орус кемпири элестетилген. Анан орус кемпирди элестетип эле бир өзүмчө бир образ менен окуп атканмын китептин ортосуна чейинчи. Анан ошол убакта үйдөн келинчегим мынтип интернеттен көрүп атып ошол бир кино чыгыптыр, Күмөндөр Абылов тарткан, сүйөм атын унутуп атам, бир киносу ушу интернетке чыгып калыптыр да. Анан аны мынтип көрүп отурсак эле ошол Тынар эже ал жерде аткарып атыптыр да. Анан көрүп баягы карагандары, көз караштары сизди элестеткендей, мен көрүп туруп эле айттым, могу эже ушул эжени тартыш керек. Анан баягы мурун көп баягы жолугушпагандан, көп баягы мындай учурлар кездешпегенден соң ушу ал эжени тааныбайт деле экен да.
Бирок актриса катары мындай тааныганым менен мындай такыр сүйлөшүп көрбөптүрмүн да. Анан ушул эже деп коюп эле ошонун сүрөтүн чыгарып койдук, илип койдук дагы. Анан андан ары китептин ортосунан кийин ушу тынар эжени элестетип, кадимкидей образы менен ошо окудум да. Анан сценарийди жазып баштаганда дагы тынар эже элестетилди. Анан ошентип отуруп драм театрга бир иштер менен барып калып, тынар эжеге жолуп калып, анан өз көзүм менен көргөндө даана ичимен айттым да, бул точно ушул эже дедим да. Анткени себеп дегенде көз караш, көз ошол башка эжелерим деле бар толтура. Бирок баягы ар бир сүрөтчү, ар бир чыгармачыл адам өзүн бир элестеткен бир образ болот. Анан ошол образ даана болуп төп келишти да. Анан болгону ошо ойлогонум, эми бул тынар эже макул болобу, бул кандай болуп калат, балким убакыты келишпей калабы деген бир ойлор болду. Анан албетте ошондой резерв варианттар болуш үчүн биз сөзсүз түрдө кастинг жүргүздүк. Балким кастингке андан да мыктысы келип калат деген. Анан кастинг жүргүздүк. Тилекке каршы ал кастингден, тынар эжеден мындай өтө тургандар болгон жок. Анан ушинтип тынар эже тартылды. Абдан мыкты тартылып берди. Абдан ыраазымын. Образды жакшы аткарып берди. Ал жерде өзүңөр байкагандай баягы раздвоение личности деп коет, эки адам карат. Бир туруп жакшы болуп кетет, бир туруп жаман болуп кетет. Ошол образдардын баарын абдан мыкты, жогорку деңгээлде чеберчилик менен аткарып берди. Муну мен айтпайм, муну көрөрмандар айтып атат. Көргөн көрөрмандар айтып, ыраазычылыгын айтып, интервьюларды алып, кадимкидей баягы биз бул жерден 16-сында бул жерден жабык түрүндө көрсөтүү кылдык. Андан кийин 17-синде Ошто көрсөтүү кылдык. Ал жерде ошо тынар эжени тегеректеген ошо кинону көргөндөн кийин баардыгы баа берип, ошо кадимкидей ошо тынар эженин жылдызы жанганын мен көрүп абдан кубанып отурдум да. Ошо себеп дегенде буга чейин өзү да айтып калчы, мен өмүрүмдө ушу канча тасмага тартылбайын, бүт мындай өзүмө мындай бир мени ача турган бир образ болбой жүрөт. Бүт эле бирөөнүн апасы, же болбосо бирөөнүн эжеси, же бирөөнүн аялы болуп эле мындай бир образды ача турган мындай бир актёрлук бир купулума, чеберчилигимди көрсөтө турган, купулума толо турган бир роль болбой жүрдү эле, мына ушул болду деп айтканына мен абдан кубанып атам. Эми ошол жерден эле Медиа Манас KG порталына атайын келген угармандарыбыздын да суроолоруна көңүл бура кетсек, негизи эле ошол мурас тасмасындагы эркин менен азыркы жашоодогу азаматтын эң чоң айырмачылыктары дейт Аян аттуу угарманыбыз экен. Бул жашоодогу негизи эркин бул образ. Бул атайын, бул негизи китепте дагы ушундай бала болчу. Китептеги жазылган образ дагы ушундай бир кандайдыр бир жамандыгы жок, бир арам ою жок ушундай бир бала болот да. Бирок болбой эле баягы бул китепте да ушундай жазылган, баягы эркектик касиеттер бар да. Баягы эркек болгондун баягы айымдарга кызыгып, аларга мисалы үчүн мамиле курууга аракет кылып, ошондой образдар калган ошо китептен. Ошо бүт образдарым бар китептен алынган. А бирок мен менен салыштырып болбойт ал мененчи. Мен таптакыр башкача. Таптакыр башкача. Мен ошо жанагы аят тасмасындагы Али дейм, Алимин да. Ал жерде аят тасмасында өзүмдү өзүм тарткам. Мындайча айтканда ал жерде жашагам. Бул жерден кыйынчылык болгонун себеби мен башка бир образга кирүүгө туура келди, башка бир рөөнүн образыначы, эркиндин образыначы. Анан ошондуктан кичине кыйыныраак болду. Башка каарманга негизи ошо эркиндин ролунан башка актерлорду караган жоксузбу? Башында мен
тартылам деген такыр караманча ой жок болчу. Такыр ой жок болчу. Биз кастинг кылып, анан мындай бир элестеткенде ушундай бир жаш китебинде да ошо армияны жаңы бүтүп келген жаш бир студент курактагы бала да. Анан биз абдан ойлондук. Баягы тасмада проблемалар болуш керек да. Анан ошондой проблемаларга бөлө келгенде эле студенттин проблемасы өтө эле аз экен да. Эми болгону курсагы анан курсагын тоюш керек, анан үйлөнүш керек деген сыяктуу эле проблема да болгонучу. А бир глобалдашкан мисалы үчүн чоң масштабтуу проблемаларды кылыш үчүн анан баягы сценарийди дагы жакшыраак бир байыраак мындай бир кененирээк болуш үчүн үй бүлөлүү каарман кылып салдык да кайрачы сценарийди оңдоп. Анан ошондо менин кандидатурам кадимкидей пайда болуп калды ал жердечи. Менин ал жерге тартылып калышыма себептер көп. Биринчиден аны өзүм жаратып атам, өзүм ошо Эрнас Бактыгулов деген сценарист менен биргеликте өзүм жазып аткан соң мен билем аны ине жибине чейинчи, кантип аткарыш керек, кандай образ болуш керек. Анан экинчиден мен өзүм актермун, менде актерлук опыт бар. Үчүнчүсү болсо ошол эле Элнас Бактыгулов ошо сценарист, ошол эле биздин командадагы балдар суранып калышты да, өзүңүз эле аткарбайсызбы, кандай дейсиз депчи. Анан албетте төртүнчү фактор бул экономия. Мен тартылсам мен өзүмө өзүм гонорар төлөбөйм да, туурабы? Анан ал жагы да чоң майнеге ээ болду, анан баардык жагынан плюстар болуп кетти. Анан бирок мен ошо аят экиден кийин, аят үчтөн кийин мен өзүм тартылып анан өзүм тарткандан кадимкидей ушундай эметип калгам да. Анткени энергияны абдан чоң талап кылат бул нерсечи, абдан чоң энергияны талап кылат, абдан кыйын. Себеп дегенде бир жагынан роль ойнойсуң, бир жагынан текст жатташың керек, бир жагынан ошо бүт жалпы ошол кинонун түртүшүң керек, кинону ойлонушуң керек. Режиссер деген бул деген баардыгын ойлонот да. Мисалы үчүн звук оператор өзүнүн звугун эле микрофондорун ойлонсо, режиссер баардыгын ошо үн режиссер менен мамилелеш керек, композитор менен иштеш керек, сүрөтчүсү менен иштеш керек, гримерлор менен иштеш керек. Анан ошол эле курсагын ойлойсуң, алардын группаны ойлойсуң, техникаларды ойлоносуң. Мисалы үчүн кээ бир кымбат техникалар арендага келет, анан анын баягы күнүмдүк арендасы абдан кымбат, анан күн өткөн сайын баягы кысат ал жактан. Андан тышкары баягы кээ бир учурда сынат, ал колдон түшөт, ошондой нерселердин баардыгы тең эле абдан чоң нагрузканы алып келет. Анан ага кошумча жанагы башкы каармандык боло алган абдан чоң энергияны талап кылат. Анан ошондон анан ошо кудай буйруса кийинки жылдарда мен бул нерседен алысыраак боломго деп чечим чыгарып атам да. Тартсын башка бирөөлөр мени, мен өзүмдү өзүм тартпайм болду. Ошондо сиз режиссерлукту эмес, актерчулукту тандоо учурунда турасыз деп айтсак болот экен да? Жок, мен эми баягы актер болуп жүрүп анан режиссерлукту тандадым да. Анда актер болуп жүргөндө эгерде мен бир эле актер болуп анан болсом, азыр сиздердин эфирде мен монтип ой басып оор басырыктуу жооп бербейм эмесмин, мен ошол жерде жалжаңдап отурмакмын да. Мен анткени билем, ошо актер болуп жүргөндөгү интервьюлар менде сакталган. Кадимкидей баягы ой жок да, бир эле нерсени ойлоносуң, анан өзүңдү ушундай бир актер сезип анан аябай бир баягы шайыр шаңдуу болуп башка жолу бересиң да. Режиссер болгондон кийин абдан маселелер көп болот экен. Анан эч качан сен күлбөйүн десең дагы күлкүң келбейт. Ушундай бир маселелердин баары башыңа үйлөт экен, карыздар үйлөт экен дегендейчи. Ушинтип баягы күлкүгө чейин болуп калат экенсиң да. Ошондуктан жоопкерчилиги чоң режиссерлуктун. Бирок мага жагат бул кесип, абдан жагат, мен сүйгөн кесибим. Бул дүйнөдө
100% адам өз жумушунда иштесе, ошонун 30% гана өзүнүн жумушун сүйүп иштейт экен да. А калган 70% качан жумуш бүтөт деп саатты кайра-кайра карап, 5 мүнөт калган турбай, 10 мүнөт калган турбай, кеч керек эле деп ана кайра жумушка келгенде башын жерге салып алып, шалпыйып келет экен да. А ошонун 30 гана пайызы жумушун абдан сүйүп, кадимкидей жумушунан рахат алып жашашат экен. А мен ошо 30%га кирем деп өзүмдү эсептейм. Биздин сайтка келген WhatsApp номерубузга келген SMS билдирүүлөр бар экен, ал жакта суроолор бар экен. Салам Манас радиосу, саламатсызбы Азамат мырза, өзүңүздү 2 сөз менен сүрөттөп бере аласызбы дейт. Жаңы эле айтып өтпөдүңүзбү, мурда кичине шайыр болсом, азыр оор басырыктуу болуп калдым деп. 2 сөз мененби? 2 сөз менен сүрөттөп берсеңиз өзүңүздү. Же жөн эле өзүңүздүн эки бир сыпатыңызды айта кетсеңиз деле. Сыпатты айта кетсем, мен өзүм ичке сактабайм да. Ичке сактабайм. Баарын дароо айтып салам, анан баягы бирөө мени капа кылса, ошону барып айтмайын. Жол болсо ошого мындай жооп бермейин. Мындай ичим өрттөнө берет да. Анан ошону айтчу сөзүн айткандан кийин уф деп эс алып калам да. Бирок кекчил эмесмин, ал кекчилдикке кирбейт. Болгону баягы ичке сактаганын жаман көрөм. Анан деген кыялым чорт. Мени баягы мындай көрүнгөнүм менен баягы группамда иштегендердин баары билет. Кабана кыйт, бирок үрбөйт, тиштебейт деп коет го, ошондой десем болот. Себеп дегенде мен аябай урушуп мунтуп эметкеним менен эч качан бирөөгө жамандык каалабайм. Бирөөнү катуу урушуп эметип алсам деле кайра анан бириткенден кийин ичим ооруп, жүрөгүм ооруп, анан андан кечирим сураганга кадимкидей умтула баштайм да. Ошондой. Жакшы. Кийинки Бектур деген аттуу угарманыбыз да бар экен. Салам Манас радиосу, салам Азамат байке. Мен Мурас тасмасынан эң жакканы, мен үчүн Мурас тасмасынан эң жакканы бул графика болду жана ошондой эле кандын колдонулушу дейт. Эмне себептен кыргыздын башка тасмаларында ал нерселерди сапаттуу колдоно албайт? Же болбосо сиздики башка өлкөнүн атайын компанияларыбы же ишкерлериби дейт? Бизде ошол баса белгилеп кетчү, ошо грим жагы абдан маани бердик. Биз ошол долбоорду баштап жатканда эле мен айттым. Бизде деген мына ушул тасмада бизге гримердун иши абдан маанилүү деп анан ошо продюсер менен сүйлөшүп отуруп, мына убакыт бар, кел. Мен ошол убакта Бегай Шаршенова деген ошо менин келинчегим, ошол убакта эле ошо грим менен алектенчи. Бирок эми баягы тажрыйбасы мындай абдан мыкты эмес, бирок ошентсе дагы баягы оңой жана андай нерселер жазатчы да. Бирок кызыгуусу абдан күчтүү болчу. Анан мен айттым, кел 2 ай курска жөнөтөлү, анан бизге өзүбүзгө мыкты квалификациясы абдан сонун гримерибиз болуп калат өзүбүздүкү. Жаныбызда жүрөт ар дайым деген ал идеяны жактырып, анан ошо финансированиясын кылып берди. Анан ошентип Москвага жөнөттүк. Анан ошол жактан пластикалык гримди үйрөнүп келди. 2 айга жакын ошо окуу болду. Аяктан ошо жакшы Б деген баа менен сертификаттарды алып келди. Анан ошол Мурас тасмасында көргөндөй ошо бүт болгон гримге тиешелүүнүн баарын ошол Бегай Шаршенова, ошо менин жубайым жазады да. Анан ошол канды деле мисалы үчүнчү ошол жерден атайын сатып келген да. Крилан деген бир фирма бар экен, атайын ошол Голливуддагылар ошону колдонушат экен. Москвадагы чоң кинодогулардын баары абдан кымбат, бирок сапаты жакшы да. Аны баягы оозго салып, ооздон чыгарганда дагы бул кадимкидей пищевой экен. Эч кандай аллергия болбойт, же болбосо бир жутуп алсаң бир кадимкидей бир зыян келбейт. Ошондой сапаттары бар экен да. Ошол ошондой болду ал грим жагы. Графика жагычы, жана согуштук мезгилдерди чагылдырганда байкасак жалаң эле графика, э? Жалаң эле графика эмес. Себеп дегенде бул жерде
биринчиден декорация жакшы жасалды, художниктер мыкты иштеди, костюмерлер жакшы иштеди, жана ошондой эле биз оор техникаларды алып келдик. Ошонун баары тең биригип, анан Үсөн Кудайбергенов атындагы каскадерлор федерациясынын жетекчиси Ракатбек Бердикеевдин жардамы менен ал жерде болушунча баягы жакындашты. Жана анда пиротехника жарылгандар бүт бары тең ал графика эмес, алан бар тең жардырганбыз кадимкидей, кадимкидей ошол жерде имитация попадания пули деп коет, ошолордун баарын уюштурганбыз. Анан аны дагы көркүнө келиш үчүн, дагы байытыш үчүн биз сөзсүз түрдө графика менен алектенген ошо биздин иним болот, Керим Касымалиев деген ушундай бир графика менен мыкты иштеген ушундай бир адис бар. Ошого кайрылып анан ал жазады. Жанагы самолеттор, албетте биз эми Бишкекте самолет учурмак элек, самолетторду анан жанагы октордун учуп аткандары бүт графика менен жазылды. Анан сыра жана секиргендерди жана жарылгандардын баардыгы тең кадимкидей биз жардырып пиротехникаларды колдонуп ошо Үсөн Кудайбергенов атындагы каскадерлор федерациясынын жетекчиси ошо Ракатбек Бердикеевке ыраазычылык. Ошону биз ошолордун жардамы менен ушундай тасма болду. Эң сонун эми ортодо атайын биздин бөбөктөрүбүздөн келген суроолор да бар Азамат байке, аларга да кайрылып өтпөсөк бөбөктөрүбүз тарын кылат го. Даярсызбы? Акырындан баштай берели. Эмесе биринчи суроо. Кандайсыңар? Менин атым Ажилет. Силер деген бир күнү кыз болуп ойгонуп калсаңар, биринчи эмне кыласыңар? Кыз болуп ойгонуп калсам биринчи эмне кылам? Кайра жанталаш уктаганга аракет кылам, эркек болуп ойгонгонго. Жакшы, кийинки суроо. Саламатсыңарбы? Менин атым Темирлан. Эмнеге күндө май чыкпайт? Эмне чыкпайт? Эмнеге күндөн май чыкпайт? Күндөн май чыкпайт. Күндүн температурасы абдан ысык болгондуктан май жок болуп кетет аякыданчы, жетпей эле. Менин атым Хадича. Момпосу жакшы эле курт жакшы. Курут жакшыбы же момпосу жакшыбы дейт? Курт жакшыбы. Курт дегени курут, э? Курут. Албетте курут жакшы, себеп дегенде курут деген бул деген абдан пайдалуу. Болгону гана жанагы тузун азырагын тандаш керек. Ошол тузу эле кичине зыян келтирип эле койбосо, калганы бул табигый, кадимкидей бул кальций болот, бул сүттөн жасалат. А момпосуй болсо тишке зыян, жана ошондой эле бул баягы салмактын ашыкча болуп кетишине дагы өбөлгө болуп берүүчү бул момпосуй болот да. Ошондуктан таттууну азыраак жеш керек. Курутту эгерде тандоо болсо мен курутту тандамакмын, себеп дегенде курут пайдалуураак. Кийинки суроо. Саламатсыз калып, менин атым Чечемай. Чөнтөгүбүздө канча акча бар? Азыр чөнтөгүмдө 2000 сомго жакын акча бар болуш керек. Кийинки суроо. Менин атым Жумагүл. Кыргызстан канчада? Кыргызстан канчада дейт? 91-жылы эркиндик алса. Азыр 2019-жыл. 2019 28 9га ооба? 28 болуп калды. 28-те. Кийинки суроо. Салам, менин атым Чыңгыз. Акыркы жолу кимге эмне белек бердиңиз эле? Акыркы жолу ошону эстей албай жатам да. Мен акыркы көбүнчө белекти ушу менин ошо кинолорумдан турган бир топтом бар. Ошону бир байкеге бергеним эсимде, ошо акыркы белегим ошо болуш керек. Белек алганды көбүрөөк жакшырбызбы же бергендиби? Берген жакшыраак болот, себеп дегенде ошо алганда кадимкидей бир башкача сезимдер боло берет да. Карыз болуп, э, бирөөнөн эле ошондой сыяктуу болуп. Кийинки суроо. Менин атым Эмир. Кыздар эмнеге юбка кийет?
Кыздар эмнеге юбка кийет дейт? Бул жөндө негизи айта бериңиз. Эми сиздин оюңузча? Эми менин оюмча бул юбканын ар кандай түрү бар да. Узуну бар, кыскасы бар. Анан бул юбканын чыгып келиши бул узундар кийчи да мурун. Анан билбейт экен чын айтам. Жооп бир баш тартсам болобу? Кийинки суроо. Так. Менин атым Айдар. Менин сизге суроом бар. Сиз президент болсоңуз эмне кыласыз? Бул акыркыда сурообуз болду өктөрүбүздөн. Мен президент болсом, кандайдыр бир себеп менен болуп калсам, мен дароо эле татыктуулукка өткөрүп бермекмин. Себеп дегенде бул абдан жоопкерчиликтүү. Мен тишим өтпөйт бул нерсеге. Ушуга жакшы колунан келе турган жакшы менеджер, ушу Кыргызстанды гүлдөп кете турган ошо бир татыктуу бирөөнө өткөрүп бермекмин дароо. Себеп дегенде бул нерсе менин колуман келбейт. Менин колуман кино тартыш. Мен ошол менен бактылуумун. Мен бул нерсени ар дайым айтып жүрөм. Ар бирибиз кайсыл гана кесиптин ээси болбойлу, өз билген жумушубуз менен, өз сүйгөн жумушубуз менен гана Кыргызстанга пайда алып келе алабыз. Анан баардыгыбыз эле ошо президент болобуз деп, же болбосо депутат болобуз деп аракеттене берсек, Кыргызстан үчүн 5 миллион калк болсо 5 миллион депутаттын кереги жок. Биз өз сүйгөн кесибибиз менен, өз билген кесибибиз менен гана Кыргызстанга пайда алып келе алабыз. Ошондуктан баардыгыңарды чакырып кетет элем. Колдон келген иш менен чымынды сойсо дагы касапчы сойсун дегендей, талантыңар эмнеге жакшы болсо ошону менен гана Кыргызстанга пайда алып келгиле, жардам бергиле. Мен дагы ошолордун ичиндемин. Ушуну менен бөбөктөрүбүздөн суроосу дагы, башкача айтканда бал суроо рубрикасы дагы аяктады. Эми сизге мурас тасмасынан бир акыркы жыйынтыктоочу суроо берели. Мурас тасмасынын аягында сиздин сөзүңүз бар да. Апа, мага сенден калган мага сенден мурас калды депчи. Эми ошону биз баягы кинонун дагы уландысы бар деп түшүнсөк болобу, же жөн гана биякта эркин ошол тасмада апасына окшоп киши жегич болуп калды деген эле ой калып калдыбы? Бул ошол ойдун азыр мен радиодон баса белгилеп айтып салгым келбейт. Себеп дегенде ар көрүүчү өзүнүн түшүнүгүнө жараша ой калыш керек. Болгону мурас деген бул сөз мына азыркы учурда кырдаалдар абдан курч болуп атат, мисалы уран боюнча да. Эми бул уран чын эле жанан деп казылса, мунун кесепетинен канча деген аламат болот, канча деген оорулар пайда болот экен, канча деген кишилер кыйналат экен. Анан бул урпактарыбызга мурас болуп калат да бул. Жаманбы жакшы, бирок жаман мурас болуп калат да. Анан ошол тасмабыздын айта турган сөзүбүз деле ошолчу. Жана согушту көрсөттүк, мына согуштун кесепетинен ушундай мурас калды. Бир эле киши менен көрсөттүк. Бир эле кишинин тагдыры ушундай болуп аткан соң, калган миллиондорду кандай болуп атат? Ошондуктан келгиле достор, туугандар, ушу алакандай жерибизди жакшынакай кылып сактап, урпактарга жакшы мурастарды калтырып кетсек, ушу берметтей болгон ысык көлүбүздү сактап калсак, ошону жакшы бир мурас кылып ушу урпактарга калтырып кетсек деген ушу ой тилек бар да. Ушу эмнегедир ушу киному байланышып калды. Бул маселе кийин эле чыкты, бирок андан мурун эле мындай ой бар болчу. Мурас десе эле айрымдар ойлой берет экен, бул Манаска тиешелүү, анан бир ала кийизди, же болбосо бир камчыны, же болбосо көөкөрдү элестетүү эле.
ошондой антисебеп дегенде мурас деп логотиптери ушундай болуп чыгып калбадыбы? Негизинен келгенде мурас бул орустогу тургону наследие. А наследие ар кандай калат да. Кылган ишиңе жараша наследие кала берет экен да. Ошондуктан менин тарткан тасмаларым да мурас болуп калат. Сиздерден ушул эфириңер дагы керек болсо мурас болуп калат. Анан ошо келгиле баарыбыз тең бул жашоодо жакшы мурастарды калтырып кетели. Эми ушундай жагымдуу бир нотада десек да болот, же болбосо өзүбүздүн угармандарыбызга жакшынакай бир кеңештердин аркасында убакыт учкан самолеттоп эфирибизди жыйынтыктоого убакыт келип жетти. Сизге эркин микрофон дейли, Азамат байке. Же азыркы айтканыңызды эле эркин микрофонго таргап алам. Эми эркин микрофон демекчи, абдан разымын көрөрмандар, сиздерге рахмат, ошо сиздердин жаматка рахмат. Ар дайым эле ушинтип ошо студияңардагы аурасы жакшы экен, жаркырап турат экен. Ошо сиздер да абдан жаркылдаган, абдан аураңар жакшы, энергетикаңар жакшы, адамдар экенсиңер. Жыштыгыңар ар дайым таза болсун. Ушинтип жакшы адамдар келип ушул жерге жакшы өзүнүн ийгилик сырларын айтып ушинтип жүрө берсин. Кыргыз элибизде тынчшылык болсун. Кыргыз элибиз экономикалык абалы абдан жакшы өссүн. Маданиятыбыз мындан дагы жогорулап бийикке өссүн. Анан ошо киного келиңиздер мурас тасмасына, чоң экрандардан көрүңүздөр. Себеп дегенде үйдөн телефондон көргөн же болбосо ноутбуктан көргөн башка, а экрандан көргөн абдан сапаттуу үн, жакшы экран болуп эч ким тоскоолдук кылбай караңгы болуп жакшы көрөсүңөр. Анан ошентип эле рахат алуу эле тим болбостон кыргыз киносуна биздин ошо чыгармачыл топко дагы бир чоң салым и пайда алып келип бересиздер да. Ошондуктан сиздердин баардыгыңыздарды мына бардык кинотеатрларда жүрүп жатат мурас тасмама чакырам, келиңиздер, жакшы бир маанай менен кетиңиздер. Рахмат сизге дагы алтындай убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн. Азамат байке терең ыраазычылык билдирмекчибиз жалпы Манас радиосунун жамаатынын атынан. Ошондой эле акыркы сурообуз мурунку коногубузду ошо Чолпон Талипбек кийинки коногубузга деп суроо таштап кеткен болчу. Чыгармачылык сиз үчүн эмне жана чыгармачылык үчүн эмнеге даярсыз деген? Чыгармачылык негизи балаңдай эле да. Айрыкча мына кино тартканда бир убакыт жазылат да. Мен мисалы үчүн кино тартып монтаждап бүткөндөн кийин 2 саат 40 мүнөт болот деп кой да. 2 саат 40 мүнөттүк материал топтолду, анан кыскартыш керек. Бирок билип атасың, кыскартыш керек, узун болуп калды. А эмнегедир мага абдан бир ушундай идеалдуу болду, укмуш болду деген сезим болуп атат да. Анан аны макул кыскартыш керек деп бир ошол эпизодторду кесип атканда кадимкидей ичиң ачып ичиң ооруйт, кабырган кайышат. Анан ошо чыгармачылык адамдардын баары эле ошондой болуш керек. Өзүнүн чыгарган ушундай бир алдындагы чыгармачылыгы бул өзүнүн баласындай эле болуп калат болуш керек депчи. Ошол чыгармачылык чыгармам өзгөчө, менин баламдай эле да. Эмнеге даярсыз чыгармачылык үчүн? Эми мен чыгармачылык үчүн мына мен өмүрүмдү ушу кино тармагына арнадым деп мен баса белгилеп айта алам. Мен ошо бул дүйнөдөн өтүп кеткенге чейин ушул тасма тартып ушундай бир руханий байлыкка ээ болгон, жакшы кыргыз элинин керегине жараган, ошо кыргыз эли ушул тасманы көрүп бир кандайдыр бир башкача бир өзүнө керектүү нерселерди, пайдалуу нерселерди ала турган, психологиялык жакка бир оң таасир тийгизе турган тасмаларды тартканга даярмын. Ошон үчүн ден соолугумду дагы, өмүрүмдү дагы ошол нерсеге байладым. Албетте үй бүлө деген нерсе бар. Ошону менен мен мына жогоруда айтып кеттим, келинчегим гример болду. Ар дайым чогубуз, бир проекттерде чогуу иштейбиз. Үй бүлөнү дагы ошол чыгармачылык менен жана кесип менен бирге ала жүргөнгө аракет кылыш керек. Айрым учурларда көбүнчө ошо чыгармачылык адамдар
ошол чыгарманы тандап анан үй бүлөм менен экөө эки жак болуп эки ажырымга кеткендер көп. Анан ошону дагы биз жакшылап ойлонуп ошону ошо чыгармачылыкты ошо бир болуп анан бир алып кеткенге дагы ушундай аракеттин үстүндө жүрөбүз. Ошол ошон үчүн чыгармачылык мен үчүн бул баардыгы. Үй бүлө дагы, финансылык абал, ошол көкүрөктөгү нерсе, бул баардык нерсе ошол мен үчүн азыр чыгармачылык болуп калды да. Эми кийинки коногубузга дагы сизден бир суроо калсын, мурас болуп. Жантан айтып койсом болмок экен, ойлонуп отурмун. Жок, түшүндүм. Ушу кыргыз Кыргызстан үчүн, ушу эл үчүн кандайдыр бир бул жашоодо мен ушу мураска жараша бир суроо калтырып кетейин. Мен мисалы үчүн айтып атпаймынбы жогорудан беричи, мына жети кино тартыптырмын. Ошол жети тасмам кийинки урпактарга, кийинки көрөрмандарга мурас катары калды. Дагы мен жогоруда айтып кеттим, жакшы тасмаларды тартып мурас катары калтырайын деп максат кылып атам. Сиз бул жашоодо кандай нерселерди ушу мурас катары калтырып кетейин деген оюңуз бар? Жана кандай нерселерди калтырып даяр кылып койдуңуз? Эки суроо. Эң сонун. Жакшы суроолор болду. Ал эми бүгүнкү биздин автопортрет актуу уктуруубузда конокко келген Азамат Шаршенов аттуу мырза болду. Белгилей кетүүчү нерсе, Азамат Шаршенов азыркы учурда тартылып аябай популярдуу болуп жаткан мурас кино тасмасынын режиссёру. Дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз Азамат байке, иштериңизге албан албан ийгиликтерди кааламакчыбыз. Албетте чыгармачылык жолуңуз мындан дагы бай, мындан дагы байсалдуу болсун. Рахмат. Келип бергениңиз үчүн дагы бир жолу ыраазычылык. Сиздер менен дээрлик бир сааттан ашык убакыт алкагында бүгүнкү биздин өзгөчө коногубуз Азамат Шаршенов жана автопортрет уктуруусунун алып баруучулары Шайыр жана мен Жомарт болдук. Эмки шейшемби күнү кайрадан угушканча сак саламатта туруңуздар, башканы коюп Манастык жакшы алыңыздар.